Kargaşalı okuya koğumçulukta kızı talkulanuda. 27 yaştağı Ayzada Kanatbekova 5 aprelde uğurdalıp, anın jana janındağı adamdın sögü 2 gündön kiyin tabılgan. Bul okuyadan ulan İçki İşter Ministerliginin daregine sındar aytıldı. Ala kaçu uçuru videoga tartılıp kalganına karabay, izdöö işleri ıkçam jürgön emes degen pikirler jaraldı. Arashan ayılına jakın jerdegi talaada toktop turgan unadan 2 adamdın sögün mal kaytarıp jürgön adam taap, milisiyaga kabar bergen. Бишкек шаардык милициясы окуяга байланыштуу маалымат таратып, айрым жагдайларды ачыкка чыгарды. Анда айтылгандарга таянсак, Айзада Канатбекова топ балдар тарабынан уурдалгандан кийин апасы менен байланышкан. Милиция кызматкерлери менен кылмышка шектүүнүн ортосунда да телефон аркылуу сүйлөшүү болгон. Мен бул кыз менен 4 айдан бери сүйлөшөм. Биз үйлөнөлү деп атканбыз. Бизге тийишпегиле деп туруп телефонду өчүрүп салды. Андан кийин, уже 3 сааттан кийин биз Айзадага, маркум Айзадага номер чалганда телефон иштеп баштады. Иштеп баштагандан кийин биз апасына айттык. Биздин номер да албай койду. Апасы чалгандан кийин ал телефонду көтөрүп апасына айтты. Мен түн ичинде үйгө келем. Мен азыр замир менен өзүм чечишип алам, анан үйгө келем деп түшүндүрүп айтты да. Андан кийин биздин опер кызматкерлер чалып кыз менен сүйлөштү. Ал да бизге ошондой эле апасына айткан сөздү бизге кайталап айтып берди. Локациясын фиксация кылганбыз. Ошол жак жактардын баарын прочёска кылып карап чыкканбыз. Карап чыккан саяктын баарын полностью бүттү, өйдө жактын баарын группалар барып туруп, изилдөө кылып туруп карап чыгышкан. Соттун санкциясы керек мыйзамдар боюнча. Санкциясынан кийин бүт ошол техникалык моменттерди алгычакта бул деген убакыт өтөт. Убакыт өтөт биринчиден. Экинчиден биз аны алгандан кийин жанагы подельниктерин устанавливать этиш үчүн башка телефондорду да көтөрдүк да. А бул телефондорду баарын деген сим карталарды Ош базарынан саткан, бир сотовый оператор саткан. Ал башка кишилерге Başka kişilerin adına зарегистрированный болуп калганда ошол бизге деген убакыт неметтирип калды да, тоже берилип калды. Кызды уурдоо Медеров Тыныстанов көчөлөрүнүн кесилишинде орун алып, Коопсуз шаардын видео байкоосунда кызыл унаанын багыты Ак Өргө конушуна чейин гана аныкталып, андан соң табылбай калган. Акы камера фиксациялагандан кийин ал биз ойлогонбуз бир направлениеси Ошский направление кетти деп, ошон үчүн Сосновканы барып текшерип атпайбыз, постучу. Ошол направлениеде бүт чүйдүн регионун бир направление ошол жактан жок болуп аткандан кийин возможно кайрылып алып туруп, бул көлдү тарап, бул тарапка кетти деген ой болду. Себеби дегенде кыздын ата теги Балыкчыда болду. Ал тарапка группалар кеткен да. Анан бул ошол жактан тоо жака чыгып туруп, именно камералар жок жак менен барып туруп, жанагы Чокморов айылынан барганда Арашандын Чокморов айылынан өтүп Арашандын аркасынан ылдый түшүп туруп, жанагындай асфальттан чыгып барып туруп, анан дагы солго бурулуп, келип, айдоо жерге оң жактагы эки дөңгөлөк менен трактор айдап кеткен жерге тыгылып калды. Ал жерден тиягынан да 4 жагынан тең жанагындай чечек канаттар менен тосулуп, айдоо жерде көрүп койду экен. Кандуу окуяга байланыштуу соттук медициналык экспертиза дайындалган. Алдын ала айтылган болжолго таянсак, кылмышка шектүү Замирбек Теңизбаев Айзада Канатбекованы муунтуп, андан соң өзүнө бычак менен кол салган. Жана Теңизбаев деген эмне менен табылган болчу? Мойнуна кесилген жаракаттар менен анын жанында жанакындай обой кескен атайын жана канцелярский нож деп коет. Ошол бычак эмес, ошол канцелярский нож табылган болчу. Жанында сотовый телефону табылган болчу. Жана жертва маркум Айзада ошол жерде жана мойнунда футболка менен оролунуп, мындай сол жагында жатып калган болчу да. Азыр соттук медициналык экспертиза корутундусу күтүп атабыз. Бүгүн азыр предварительный механический асфиксия удушение деп берип атат. Вот ошол футболкасы ошол кимге таандык экен? Теңизбаевко. Бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгы Теңизбаевдин 3 шериги кармалганын кабарлады. Ал арада кылмышка шектүү маркумдун каргашалуу окуянын алдында жакындарына жиберген билдирүүсү делеген аудио интернет желесине таркады. Айзаданы мен ушунча күттүм, мен Айзаданы мен сүйдүм. Башкадан жашайлы, башкадан баштайлы десем дагы болбоду. Бир айтты күт деди, макул деп күттүм. Мына жанымда олтурат. Биздики мына вообще сложный отношения болчу акыркы күндөрү, билбейм. Адам өлтүрүп, өз жанын кошо кыйган 36 жаштагы жаран мурда Россияда каракчылыкка, опузалап талап кылууга айыпталып, 3 ирет соттолгону, бир нече жыл абакта отурганы кабарланды. Теңизбаев Кыргызстанга кайтып келгенден кийин соңку 4 жылда автоунааны ижарага алып, такси айдап иштеген. Ал эми Айзада Канатбекова былтыр Кыргыз-Түрк Манас университетин аяктаган. Саналуу күндөрдө Түркияга кетүүгө камынып жаткан. Бир үйдүн жалгыз кызы Балыкчы шаарында жерге берилди.
İçki işler ministerliğinde kargaşalı okuyaga baylanıştuu kılmış işinden sırtkarı kızmattık iliktöy da jürüp jatat. Anın jıyıntıgı menen milisiya tarabından alaşemдикке жол берилгени аныкталса, тиешелүү кызматкерлерге чара көрүлөт. Калыгул Асанбаев, Бекжан Токтосунов, Ала Тоо 24.